Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде жогорку кеңештин апта ичиндеги жаңылыктарын чагылдырган парламент программасы. Баткен облусунун тургундарына кредиттик тыныгуу берүү сунушталууда. Ушул жабыркаган аймактарда жайгашкан элдердин кредиттери боюнча бир жеңилдетүүлөрдү, каникулдарды уюштуруп берсеңиздер. Кыргыз-өзбек чек ара тилкелери такталып, эки тараптын пайдасына чечилип жатабы? Ошол жерде аксакалдардын, башкалардын айтканы боюнча, бул жерден Кыргызстандын бызыкчылыгы 95% болгон. 1915 жылы курулуп, азыркы тапта имарат толугу менен жарактан чыккан Таластагы мектеп. 100 жыл болоюн деп калган мектеп. Жогорку кеңеште эл өкүлдөр жыйынынын төрагасы Алмамбет Матубраимовдун 70 жылдык мааракеси белгиленди. Депутат катары чоң эмгек сиңиргенсиз, эмгек кылгансыз. Жогорку кеңештин төрагалыгына жаңыдан шайланган Нурланбек Шакеевдин дарегине алыс жакындагы бир катар өлкөлөрдүн парламент башчыларынан куттуктоолор келүүдө. Россиянын федералдык жыйынын федерация кеңешинин төрайымы Валентина Матвиенко Нурланбек Шакеевди жогорку кеңештин төрагасы болуп шайланышы менен куттуктады. Куттуктоодо Россия менен Кыргызстандын парламенттеринин ортосундагы достукка, өз ара сый-урматка жана бири-биринин кызыкчылыктарын эске алууга негизделген ишенимдүү алакаларды мындан ары дагы бекемдөө ниетин билдирген. Ал эми Казакстан парламентинин мажилисинин төрагасы Ерлан Кошанов да куттуктап, муну менен катар парламент төрагасынын ишинин ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалап, Кыргызстандын калкына гүлдөп өнүгүүнү тиледи. Казакстан парламентинин сенатынын төрагасы Маулен Ашымбаев бордош эки элдин алакасын арттыруу, анын ичинен парламенттер аралык кызматташты кеңейтүүгө токтолду. Муну менен катар Маулен Ашымбаев 2023 жылдын январь айында Кыргызстанга расмий иш сапары менен келерин белгилеп, Нурланбек Шакеевди февраль айында Казакстанда өтө турган Борбор Азия мамлекеттеринин парламенттеринин спикерлерин форумуна чакырды. Түрк мамлекеттердин парламенттик ассамблеясынын башкы катчысы Мехмет Сүрейя Эрдин куттуктоо телеграммасында Түркпанын алкагындагы алакалардын чыңдалышында кыргыз парламентинин салымы чоң экенин билдирген. Ошондой эле Евразия экономикалык комиссиясынын коллегиясынын төрагасы Михаил Мясникович да куттуктоо телеграммасын жөнөтүп, төрага Нурланбек Шакеевке ийгиликтерди каалады. Жогорку кеңештин төрагасынын орун басарынын кызмат ордуна Нурланбек Азыгалиев шайланды. Нурланбек Азыгалиевдин талапкерлигин жашыруун добуш берүүнүн негизинде 81 депутат колдоду. Белгиле кетсек, Азыгалиев жогорку кеңештин төрагасынын орун басары кызматын тапшырган Улан Примовдун ордуна келди. Транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин төрагасы болуп Мурадил Сыдыков шайланды. Аталган тармактык комитеттин төрагалыгына Мурадил Сыдыковдун талапкерлигин 80 депутат колдоп беришти. Бул тууралуу жогорку кеңештин тиешелүү токтому кабыл алынды. Ар кандай маселелер саатында депутаттар коомдогу элдин жана чет жердеги журтташтардын көйгөйлөрүн чечүүнү аткаруу бийлигине табышташты. Россия Федерациясындагы эмгек мигранттарын кабатырланткан жагдайларга токтолуп, кыргыз жарандарына да мобилизациялоо боюнча чакыруулар келип жатканын жүйө келтиришти. Талас облусунун Бакайата районунда мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн реабилитациялык борбор ачууга бош имараттар бар. Болгону тиешелүү министрликтер жакшыраак көңүл буруп, каражат жагын чечип бериши керек. Ал эми бөйрөк оорусу ансызда капчыгы жука катмардын негизги көйгөйүнө айланган. Райондагы жергиликтүү элдин көйгөйүн угуп келдим. Учурда райондун тургундарынын арасында бөйрөк оорусуна чалдыккандар көбөйүп жатканын айтышты. Билим берүү жаатындагы коррупцияны жок кылам, реформа жасайм деп эчен министрлер алмашты. Тилекке каршы айрым жогорку окуу жайларда жемкорлуктар уланып жатат. Кечирес, 62% билим алып жаткан окуу жайында жемкорлук фактылары бар. Ошол эле мезгилде ал жакта жемкорлук менен коррупция менен күрөшүүнүн чарасы жок, тамырын кыркууга мүмкүн эмес деп студенттер айтып атыптыр. 14-17 сентябрда чек ара жаңжалынан жабыркаган жарандардын үй жайларын кайра куруу маселеси кечеңдеп жатат. Андан сырткары социалдык объектилерде талкаланган бойдон, ал эми насыя алган жарандар үчүн абдан кыйын болду. Көптөгөн жарандарыбыз жабыркашты. Алардын көпчүлүгүндө бүгүнкү күндө кредиттери бар. Алмаз Акунжанович, ушул жабыркаган аймактарда жайгашкан элдердин кредиттери боюнча бир жеңилдетүүлөрдү, каникулдарды уюштуруп берсеңиздер. Каргаша болордун астында эле жайындасың. Бир 2-3 ай мурда Айыл банктан 800 миңден 500 миңден кредит алып, анан алар баягы
mal çarbaçılığın ar kanday özdörünün mınday tiyeşelü özdörünün tarmaktarına işletiş için kredit alıp bugün kıynalıp tırattı. Çegaradan japa çekken 300 döjaran Bişkek'teki Akjar konuşuna gelip başbağın ektabışkan. Alar dağı mamlekettin jardamına muktaj. Bolgonu bugünkü günde oşol blogerler, sportsmenler tarafına gana kömök kösötülüp koldop turuştur da. A mamleket taraftan ошол Ленин акимиятчылыгына тиешелүүгө бирок бир дагы адам келген жок дейт. Бир баар алып сурап койгон жок дейт. Россиядагы мобилизациянын залакасы биздин кыргыз жарандарга дагы тийип жатыптыр. Азыр акыркы маалыматтар боюнча биздин кыргыз жарандарына дагы повесткалар келип баштады. Мен телефонума азыр мен жеке өзүңүзгө дагы берейин кыргыз жарандарына повестка келип уже 2 факт катталып атат. Чүй облусунун Москва районуна караштуу Кипир арык мектеби 1920 жылы курулган. Учурда жарактан чыккан жаңы мектеп салуу элдин талабы. Ушул жерде мамлекеттик курулуш агенттиги аталган мектептин эскилиги жеткендиктен колдонууга болбойт деген чечими чыккан жана ал жерде окуучулар менен мектептин эмгек жамаатынын ден соолугуна өмүрүнө кооптуу деп жазылган. Мактанаар эле сөз эркиндигибиз калды. Басма сөз кызматына болгон кысымды токтоткула деген талаптар айтылды. Кыргызстанда сөз эркиндигин чектеген мыйзамдар кабыл алынбаш керек. Жана сөз эркиндигине толук кепилдик бар. Мындан тышкары эл өкүлдөрү тарабынан кышка даярдык, курулушу бүтпөй жаткан мектеп, оорукана, жол маселелери парламент трибунасынан көтөрүлүп, министрлер кабинетине протоколдук тапшырмага тары жөнөтүлдү. Чечилбей жаткан көйгөйлөрдү эл депутаттары жеринде көрүштү. Бул жолу транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш комитетинин көчмө жыйыны Талас жергесинде болду. Адегенде жогорку кеңештин депутаттары Талас району, Бакаята районунан бир катар айылдарын жана Талас шаарын кыдырып, аталган комитеттин кароосуна кире турган инфраструктуралык жана социалдык объекттердин абалы менен таанышып чыгышты. Буга чейин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш комитети бир нече жолу көчмө жыйыны уюштурган. Натыйжасы жаман болгон жок. Наркы 6 айлыкта 8 көчмө жыйын өттү. Мактанып койсок деле болот. Мына баягы комитеттин чечимдерин, ушул көчмө жыйынын чечимдерин кабыл алып атканда биз баягы рационалдуу эми баягы эң керектүү жерлерин кабыл алып келатабыз. 80%га бүгүнкү күндө аткарылды десек болот. Комитеттин төрагасы баштаган депутаттар адегенде Аккорогон айылындагы Орозалиев атындагы мектептин учурдагы абалы менен таанышты. Алсак мектептин дубалдарынан жарака кетип, үстүнөн тамчы таамп балдарды окутууга кооптуу боло баштаган. Аварийный мектепте балдар окуганга чындыгында болбойт да. Депутаттардын кийинки сапары Көпүрө Базар айылында уланды. Айылдыктар менен болгон жолугушууда ашуу төр аймагы аркылуу Сосновкага түшө турган жолду салуу туурасында сөз болду. Жол маселеси боюнча февраль айында көтөргөнбүз. ТООнун бүгүнкү күндө иштелип чыгып атат. Кудай бүйрүздө биз долбоорду сунуштадык. Ушул эле жерде тургундар бир ооздон андаш алтын кенин казууга каршы экендиктерин билдиришти. Ал эми Арал айылындагы Нанай орто мектебинин курулушу менен таанышкан депутаттар дээрлик 95% бүтүп калган билим берүү мекемесин бүтүрүү керек деген чечимге келишти. Төрт мектепти эки ооздун бир айдын ичинде бүтүрөбүз деген биз менен чогуу биргеликте аткаруу бийликтин өкүлдөрү Минфинден келди. Ушул эле күнү эл депутаттары Чатпазар айылындагы Оторбаев атындагы орто мектептин абалы менен таанышып, айыл тургундары менен баарлашты. Мектеп акыркы жылдары ным басып чирий баштаган. Андыктан мектепти өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлчүлүгү карап чыга турган болду. МЧСнин чечими бар бу ушул мектеп боюнча? Жок, а? Сиздер караңыздар анда, чечим чыгарыңыздар да. Ошондой эле Шекербек Шеркулов атындагы эски мектептин жанында жаңысы курулуп баштаганы менен чатыры жабылбай турат. Эл каржылык маселесин толук чечип, курулушту аягына чыгарууга көмөктөшүүнү суранышты. Алсак Манас районунун Нылды айылы Талас шаарынан 15 чакырымдай алыс жайгашкан. Аталган айыл Манас районуна караган менен бүткүл тиричилиги Талас шаарына байланышкан. Нылды айылынын тургундары үчүн негизги көйгөй жол маселеси. Эмди жылкыга 9 километрин киргизип атат ушу 12 километрден. Биз ойлоп атабыз ушу бирөт эле эми ушу 9 километрди токтотпой эле 12 километр кылып ошону эмди жыл бүтүрүп берели депчи. Жогорку кеңештин депутаттарынын кийинки сапары Талас районунун Арашан айылында уланды. Аталган айылдагы мектептин эски корпусу 1915 жылы курулуп, азыркы тапта имарат толугу менен жарактан чыккан.
100 yıl bolayın dep kalgan mektep, bardan ahvalın özü özüngizlerde güy olup tanıştığınızlar, bunun PSD'si dayardalıp atat, 275 orunduk mektep kılıp, gelecekteki 2023 yılga kirgizken hareket kılabız bunu. Alemi Koŋşulaş Balbal ayındagı mekteptin kuruluşu ayaktap kalgan, kuruluşka degen akçanın 4,12 milyon somu kotorulup bersele, noyabrga çeyin mektep paydalanuuga berile turgan boldu. Bakayata rayonunun Kıslaktyabr ayındagı 1126 okuçuk esептелген типтүү мектеп капиталдык оңдоп түзөөгө муктаж. Колдору чөгүп, ашкана тарабындагы дуалдары жарылып, шубактары көчүп түшө баштаган. Бүгүнкү күндө жанагы ашкана, спортзал деген маселелер өтө оор экен. Ремонтту талап кылат экен. Убагында тендер өтүп, тилекке каршы мамлекет тарабынан 25 миллиондук суммада тендердин бири 1,5 миллион эле бүтүп, көп жылдан бери бүтпөй келет экен да. Депутаттар Көгөй айылында жакшы бир саамалыкка күбө болушту. Айыл жаштары демилге көтөрүп, Жогорку Кеңештин депутаты Бактыбек Чойбековдун колдоосу менен Ынтымак деп аталган заманбап спорттук залды салып бүтүшкөн. Мамлекеттен, бюджеттен акча сурабастан ушу демирчилер, элдин жардамы, ушу жаштардын баягы кылган уюштуруу иштери менен бүтүп, мына бүгүн ачылышта турат да. Талас шаарындагы калкты тейлөө борборунда качан болсо кезек күткөндөрдүн катары үзүлбөйт. Аталган борбор Кыргыз почтасынын имаратында жайгашкан. Элди тейлөөгө ыңгайсыз, тар. Эл турмак иштегендер өздөрү батышпайт. Андыктан аталган борбор заманбап имаратка муктаж. Андан соң депутаттар ушундай эле имарат көйгөйүнө туш болгон Талас облустук медициналык социалдык эксперттик комиссия жайгашкан имаратка келишти. Мүмкүнчүлүгү чектелүү жарандар менен иш алып бара турган эксперттик комиссиянын ишине тоскоол болчу ыңгайсыздыктар көп. Айына 18 миң сом төлөп, мынакей ижарага алып атат бир имаратты. Ошон үчүн ушул маселени дагы губернаторубузга тапшырма бердик. Губернаторубуз дагы өзүнүн убадасын берди, Кудай буйруса, ушул имаратын чечип бергенге. Талас шаардык кеңешинин депутаттары көтөрүп келе аткан орчундуу маселелердин дагы бири Талас аэропортунун абалы. Аэропортту ушул боюнча кароосуз таштап койгонго болбостугун комитеттин мүчөлөрү бир ооздон колдоого алышты. Туризмди өнүктүрөбүз десек, экономиканы өнүктүрөбүз десек, биринчи ирет биз ушул инфраструктурный чоң проекттерди өнүктүрүшүбүз керек. Ошонун ичинде албетте аэропортка кирет да. Жогорку кеңеште эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция комитети Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым участоктарын делимитациялоо жөнүндө макулдашуунун долбоорун карап жактырышты. Жыйында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев маалымат берди. Мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, делимитация жаатындагы эксперттер, бейөкмөт уюмдардын жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Комитеттин кезектеги отуруму Жогорку кеңештин жалпы жыйындар залында өттү. Чек ара маселеси өтө сезимтал болгондуктан бардык тармактардын пикири угулду. Аудио, видео тартууга чектөө киргизилген менен бардык жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө ачык болду. Бүгүнкү көрсөтүп аткан карталарыбыз совершенно секреттүү болгондуктан ушуну биз эч кандай камерага тарттырбастан комитеттин мүчөлөрүнө, коомчулукка, урматтуу журналисттерибизге түшүндүрүп айтып берели деп атабыз. Алгач жыйында Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы маалымат берип, Кыргызстан менен Өзбекстандын өкмөттөр аралык комиссияларынын ишинин жыйынтыктарына токтолду. Эки тараптуу сүйлөшүүдөн кийин Өзбекстан тарап Ош облусунун Өзгөн районуна 500, Жалал Абад облусунун Сузак районуна 500 гектар жер берүүдө. Эл өкүлү каралып жаткан Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы келишимдин долбоорун колдоорун ырастады. Өлкөнүн кызыкчылыгы деген жерге келгенде баардыгыбыз токтошубуз керек. Бардыгыбыз амбицияны бир жерге коюп, только өлкөнүн кызыкчылыгын ойлошубуз керек. Мен мага көргөзүлгөн, мага кылынган презентация боюнча, ошо жерде аксакалдардын, башкалардын айтканы боюнча, бул жерден Кыргызстандын кызыкчылыгы 95% колдонулат. Ошондой эле өзбек кыргыз тараптын макулдашууларынын жыйынтыгы менен төмөнкү участоктор: Гавасай 12849 гектар, Көксерек 105 гектар, Баястан 212 гектар, Унгарто 35 гектар, Карабелес 25, Акташ 100, Шарихан Сай каналынын бир бөлүгү 19,5 гектар жер Кыргызстанга өткөн. Бул боюнча документке кол коюлуп, ратификациядан кийин Кыргызстандын картасы 15806 гектарга кеңейерин кошумчалады. Ал эми Орто Токой суу сактагычы толугу менен Кыргызстандын карамагында каларын билдирди. Мындан тышкары Кемпирабад суу сактагычы боюнча 4485 гектар жер Өзбекстанга берилмекчи. Азыркы учурда ошол эки жагдай түзүлүп атат. Биринчиси негизинен жалпы жана спорный
талаш тартыш деген маселелердин алкагында бүт мындай жерлердин дээрлик көпчүлүгү бизде туткан бул маалым экен. Бирок стратегиялык жактан караганда бул кемпир абадан өзүнчө бир объект, аны башка жактан караш керек. Муну бир өзүнчө бир биздин алтыныбыз, биздин келечектеги баалуулугубуз катары карашыбыз керек да. Ушул жерде маселе бар. Муну менен катар суу сактагычтын суу ресурстарын биргелешип башкаруу, кыргыз жарандарынын сууга тоскоолдуксуз жана чектөөсүз кирүүсүн өзбек тараптан камсыздоо сүйлөшүлгөн. Суу башкарууну эки мамлекеттин өкүлдөрү кыргыз тараптан 4, өзбек тараптан 4 адам жүргүзмөкчү. Бирок мындай макулдашуу менен толук таныш электигин эл өкүлү билдирди. Парламентке келип түшө турчу жүк болуп атат бул. Мен баяда дагы жабык жыйында дагы айттым. Чечип келип атасыңар, сүйлөшүп келип атасыңар, тактап атасыңар, бирок акыры келип урматтуу Жогорку Кеңештин депутаттары биздин башыбызга таяктын учу тиет. Анткени ратификация бизден өтөт, туурабы? Кечээ дагы комитеттен өттү, эми ратификацияга келгенде дагы парламент өткөрдү болуп калат. Депутат бардык чек ара маселелери мамлекеттин жана элдин кызыкчылыгы үчүн чечилиши керектигин белгилейт. Биз мыйзамдуу өлкөдө жашагандан кийин кагаз менен мыйзам менен жашайбыз да. Ошон үчүн пока что мен толук өзүм көзүм менен көрүп окуп чыкмай сайын чыкмайынча бир нерсе деп айта албайм. Талкуудан соң кыргыз өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым участоктарын делимитациялоо жөнүндөгү макулдашуунун долбоорун комитет колдоду. Айтылган маалымат комитет мүчөлөрү тарабынан эске алынды. Аягында чечим катары маалыматты биз эске алдык деп чечтик. 6 депутат макулдугу айтты, 4 депутат каршы чыкты. 4 депутаттардын арасында мен каршы чыктым. Парламент автомобиль жолдору жөндөгү мыйзам долбоорун биринчи окууда карады. Мыйзам долбоорунда курула турган альтернативдик жолдорго акы төлөө киргизилүүдө. Жол жээгиндеги жерлерди дагы транспорт министрлигинин өз карамагына алуусу мерчемделүүдө. Аталган маселе боюнча транспорт жана коммуникация министринин орун басары Табалды Тилаев маалымат берди. Мыйзам долбоору автомобиль жолдору чөйрөсүндөгү процесстерди өркүндөтүү жана оптималдаштыруу багытында иштелип чыкканын белгиледи. Акы төлөнүүчү жолдор бүгүнкү бар жолдорубузга киргизилбейт, бул келечекте курула турган альтернативдик гана жолдорго киргизилет. Ошондо сиздер так түшүнүп алсаңыздар болот. Жолдорго акы төлөө боюнча мыйзамды биринчи окуудан эле өткөрбөй арка кайтарыш керек. Күн тартибинен керек болсо алып. Себеби Кыргызстандагы 5 миллиард келген тышкы карызыбыздын жарымы Минтранска келет. Ушул Кыргызстанда жолдорду оңдойбуз деп кредиттердин бардыгын ушул Минтранс алат. Бүгүнкү күндө булар азырайтып атат. Келечекте курула турган альтернативдик жол деп. Мына азыр түндүк түштүк альтернатив жолдон Сосновкадан алышат. Ошол жерден азыр 12 кылмыш иши козголгон, биринин аягына чыга элек. Комитеттин корутундусу чыгып келген маселелерди гана карайбыз. Ал комитеттин чечими болбосо карабайбыз маселелерди. Талкууда депутат жолдорду кеңейтүү маселесине токтолуп, анын ичинен жол жээгинде мыйзамсыз соода жүгүртүү ишин көзөмөлдөөгө чакырды. Эмнече мына центральный трассадагы силер жолдун бойлорун мындай карап көзөмөл кылганын ордуна наоборот ушу силердин жерлердеги ушу дептин ушу областтар жетекчиликтер уруксат берип мына айрыкча Ош шаарынын чекесинде жолдордун боюнда бүт базарлар болуп кетти да. Ким көзөмөл кылат буларды? Талыбек Насырбекович, ошон үчүн буга чейин мыйзамда эч кандай көзөмөл болгон эмес, мыйзам болгон эмес. Биз ошол мыйзамды ошого киргизип атабыз. Өлкөнүн алган карызынын 2,5 миллиард доллары жолдорду оңдоп түзөөгө кетет. Ал эми эл өкүлү ошол жасалган жол бир жылга жетпей бузулуп жатканын көтөрдү. Бүгүн жасалган жол бир жылга жетпей жараксыз болуп жатат. Мына эми акы төлөнүүчү жолдор дейт. Бир эле мисалды айта турган болсом, акы төлөнүүчү жолдордон Сосновкадан Талас, Ош, Бишкек, Баткенге күнүгө жок дегенде 10 миңден кем эмес машина өтөт. Ошол жерде төлөнгөн акчага деле ошо акынын төлөнө турган жол менен туннелдин ичин жасап койсо болбойбу? Депутат Жалалидин Нурбаев акы төлөнүүчү жолдорду кимдер курарын тактады. Бул жолдорду эми кимдер курат? Жеке ишкерлерби же мамлекет өзү курабы? Каржылайбы? Мамлекет менен жеке ишкерлер КЧП мыйзам негизинде деп биз ошону жеңилдетип мыйзамда буга чейин эч кандай процедуралар каралбаптыр. Бирок бизге баягы ушу жеке ишкерлерден көп кайрылуулар болот. Ошо
ak төлөнчү жолдор болсо, түнелдер болсо биз курганга макулбуз деп. Себеп биздин мамлекетке бүгүнкү күндө бул керектүү ойло. Долбоордун 8-чи беренесинде жекеменчик автомобиль жолдору менчик ээлеринин чечими боюнча жалпы пайдалануу үчүн ачылышы мүмкүндүгү жазылганын белгилеп, жолду каалаганда ачып же жаап коюуга шарт түзгөн мындай эреженин киргизилиши сынга алынды. Депутат Камила Талиева мыйзам долбоорунда мүчүлүштүктөр көп экенин айтып, андыктан терең иликтеп, толук иштеп чыгуу үчүн парламенттик угуу өткөрүү керектигине токтолду. Жана бир топ сындар айтылды, эске алыш керек. Ким берет, кандай тартипте берет, кандай тартипте мындай аукцион болот. Ушунун баарысы эми подзаконный акты жободо дейсиңер, бирок мыйзамда негизгилери кириш керек да. Буга сөзсүз түрдө парламенттик угуу керек. Чоң тал бир күн кечке талкуу болуш керек. Бул абдан керектүү мыйзам. Жыйынтыгында мыйзам долбоорунун концепциясы колдоо тапты. Алыскы климаттык шарты катаал жерлерге укук коргоо органдарына иштөө үчүн кызмат өтөөгө барууну каалашпайт. Ал аймактарда бошогон кызмат орундарына жарыяланган конкурска да катышпайт. Укук коргоо органдарына тиешелүү кызмат өтөө жөнүндөгү мыйзам долбооруна өзгөртүүлөр сунушталууда. Кененирээк тармактык комитеттин жыйынынан көрө аласыздар. Укук коргоо органдарында кызмат өтөөдө болуп жаткан кемчиликтерди жана кызматкерлерди дайындоодо коррупциялык жолду жоюу максатында аталган мыйзам долбоору иштелип чыккан. Тартиптик жорук, чинемделбеген жумуш убактысы, укук коргоо органдары иштөөгө жиберүү, кадрлар резерви, көтөрүүгө кадрлар резерви, кызматкер жана атайын текшерүү үчүн деген түшүнүктөргө толуктоолор жана шайкеш келтирүүлөр сунушталат. Жакын туугандарынын бири соттолгон болсо, укук коргоо органдарына жумушка алынбайт. Ал мыйзамдуубу же мыйзамсыз экенине депутаттар кызыкты. Ушул жерге жазып коюңуздар, жумушка киргенге чейин же киргенден кийин, мисалы, өз айткан ажырашып кеткендер болсо, ал тиешеси жок бул жерге. А бул жер жазып атасыздар, его близкие родственники признаны членами организованной преступности, террористы, экстремисты деп атасыңар дагы. А если его отец там привлечен был по статье педофилии, допустим, убийство и так далее, вы их не расписываете здесь. Тогда зачем расписывать? Особо тяжкие преступления деп койгула. Айтайын деген билесиңер, буга чейин сөз көтөрбөдүм, милиция деген ал билем ушундай безупречный болуш керек да. Анын үй бүлөсүндө аргандай кылмыштар болуп кете турган болсо, жоопко тартылса, ал моралдык укугу жок да. Айрым беренелер жокко чыгып кеткендигине байланыштуу кызматка дайындоодо тааныш билиш жоро жолдош болбойт деп кепилдик берүүгө болобу деп эл өкүлдөрү кооптонду. Талкууда өргүү берүүнүн тартиптери жана шарттары сөз болуп, өзгөчө кырдаал учурунда ашыкча саат иштөөдө талаптары кандай экенин мыйзамга так белгилеп жазып коюу сунушталды. Мисалы азыр Баткенде кызмат кылган балдар бар, башкалар бар. Алар ненар бирине 24 саат бою жүрөт, башкалар да бар. Ушуларды кандай окулат? Канча күн бересиздер? Шерташбаевич, ушул эле долбоордо көрсөтүлүп турат, бир жылда кошумча күндөр 10 күндөн ашпасын деген норма бар. А эмне болот? Ошо 10 күн болуп туруп, мисалы Баткенде жүрүп же башка жакта командировкада жүрүп 10 күндөн ашып кетсе эмне болот? Бир айлап жүрүп калса эмне болот? Бул сиз кошумча өргө боюнча айтып атасызбы? Кошумча күндөрү. Мисалы үчүн жалпысынан ички иштер кызматкерине максималдуу 45 күн отпускасы бар. Ошого 10 күн кошулуп берет. Бул мыйзам ички иштер органдары, бажы кызматы жана жаза аткаруу кызматкерлерине иштейт. Айрыкча таможня службада ротация деген, силерде Кыргыз таможня чемпионат мирге барасыңар которуш боюнча. Бир ай иштейт, эки ай иштейт, алты ай иштейт которосуңар. А эгерде ушу закондун негизинде силер ушун эгерде эртең бирөө жарым соттошуп калса ал кандай болот? Мисалы Нарынга жиберсең же Баткен областына жиберсең качат. Анан сөзсүз анан ошо урматтуу депутаттарга кайрылышат. Анан жумушка чыкпайт. Мына менде бүгүн көгүндө 3-4 факты бар. Жыйынтыгында укук коргоо органдарында кызмат өтөө жөнүндөгү мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамынын долбоору депутаттардын сунуш пикирлерин эске алуу менен биринчи окууда бир добуштан колдоо тапты. Белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Жогорку Кеңештин биринчи чакырылышынын спикери Алмамбет Матубраимов 70 жашка чыкты. Кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал бул легендарлуу инсандын юбилейине өзгөчө көңүл буруп, Жогорку Кеңештин жыйынында атайын белгилеп коюуну депутаттар бир добуштан колдоого алышты. Белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмери Алмамбет Матубраимовдун 70 жылдыгына арналган жыйын анын жөнөкөй жумушчудан мамлекеттик бийликтин эң жогорку тепкичтерине чейинки басып өткөн өмүр жолуна арналган чакан фильм көрсөтүү менен башталды. 1952 жылы 25 августта туулган,
жогорку билимдүү, техник илимдеринин доктору, мамлекеттик сыйлыктардын ээси, спорттун чебери. Алгач сөз алган жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев бул абдан жакшы жөрөлгө экенин баса белгилеп, үйбүлөрдүн ош кыйыш мезгилдеги сиңирген эмгегине сереп салып, анын басып өткөн жолу кийинки муундарга үлгү болоруна токтолду. Эл өкүлдөр жыйынын төрагасы катары алгачкы эки палаталуу парламент түзүлүп, төрага болуп, ушул өлкөбүздүн өсүп-өнүшүндө бүгүнкү учурда иштеп аткан бир топ мыйзамдардын кабыл алынышына сиз төрага катары, депутат катары чоң эмгек сиңиргенсиз, эмгек кылгансыз. Ошон менен бирге эле мааракке ээсинин кыргыз саясатындагы ордун айтуу менен парламенттин атынан 70 жаш Кутман курагы менен куттуктады. Кыргыз парламенттин атынан, ушул жерде отурган депутаттардын атынан кызуу терең куттуктап койго уруксат этиңиздер. Бар болуңуз, көп жашаңыз. Андан соң Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун куттуктоосун президенттин жана министрлер кабинетинин өкүлү Алмазбек Абытов окуп берди. Сизди терең урматтоо менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Шериктеш өлкөлөрүн парламенттер аралык ассамблеясынын мурдагы катчысы Михаил Кротов Алмамбет Матыбраимовдун парламенттер аралык карым-катнашты бекемдөөдөгү эмгегин баса белгиледи. Хочу подчеркнуть, что весом вклад Алмамбета Матыбраимова и в развитие российско-киргизского межпарламентского сотрудничества. И на полях Межпарламентской ассамблеи СНГ, и Межпарламентского комитета. И в ходе двухсторонних переговоров, встреч он много сделал для укрепления наших союзнических отношений. Узак жылдарга бирге иштеген Кыргыз Республикасынын баатыры Апаз Жумагулов эгемен Кыргызстандын түптөрүшүндөгү эң оор жылдарда тыным албай иштегенин айтып берди. Кандай кыйынчылыктар, кандай азапты көрүп аткан убагыбыз эле. Эгинибиз канча калды? 2 жумага жетеби? 15 күнлүгүнө калыптыр. Андан ары эмне кылабыз? Деген учурлар болгон. Күндүр түндүр кайсы убакта болсун Алмамбет Матыбраевич дайыма ишинде болор эле. Ошол мезгилдеги эң жооптуу учурларды бирге баштан кечирген, үзөңгүлөш жүргөн легендарлуу парламенттин төрагасы Медаткан Шеринкулов да Алмамбет Матыбраевдин сиңирген эмгегине терең баа берди. Алмамбет Матыбраимов Кыргыз Республикасынын эгемендүү мамлекет болушунан, мамлекеттин түптөлүшүнө, мамлекеттин бутуна турушуна, мамлекеттин мындан ары дагы өсүп-өнүгүшүнө салым кошуп келе жаткан Кыргызстандагы эң мыкты сыймыктана турган инсандардын бири деп эсептейм. Жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадымаров тарых жараткан легендага айланган мына ушул залкарлардан сабак алганын белгилеп кетти. Себеп ушул кишилер менин мугалимдерим. Ушул кишилер менин устаттарым. Ушул кишилер менен чогуу иштеген жогорку кеңештеги менин өткөн өмүрүм, өкмөттө иштейбизби, администрацияда иштедикпи, жогорку кеңеште иштедикпи, бул эбегейсиз чоң академия. Белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Алмамбет Матыбраимов жыйындын соңунда сөз алып, улуттук валютаны киргизген бир учурду эске салды. Чектеш мамлекеттердин ичинен биринчи жолу улуттук валютаны киргизгенде, урматтуу депутаттар, жаңы келгендер угуп койгула, коңшу мамлекеттер, тууганбыз деген мамлекеттер жолундагы, темир жолундагы баарын жаап койгон. Бул жерден бир гана шартты биз аткарбай койгонбуз. Улуттук валютаны киргизерден мурун, сөз түрдө 6 ай мурун шериктеш мамлекеттерге кабар кылыш керек эле. Эгер биз андай кабарласак, кыргыз мамлекети тоңгуюкта калмакбыз. Кичинекей өзүбүздүн мамлекетибиз. Ошондуктан жашыруун чечим кабыл алынып, Кыргызстанга бир жылдын ичинде толугу менен тамак-аш керектүү товарларды айрыкча өндүрүшкө кооперация негизинде коюлуп аткан товарды алып келип, өзүбүздүн чыгарган 6 айлык продукциябызды сатпастан сактап калып туруп, ошону менен кыргыздын улуттук валютасын киргизип алдыга жылганбыз. Мындай кыйынчылык учурлар эгемендиктин алгачкы жылдарында көп эле болгонун жана сонун бардыгы талбаган эмгектин, бийликтин үч бутагынын ынтымак менен иштешкендигинин натыйжасы болгонун айтуу менен жогорку кеңешке жалпы эле мында катышып отургандарга ыраазычылык билдирди. Конфуцийдин айткан сөзүн айтпай калыпмын. Бул Кытайдын окумуштуусу айткан: өткөн өлкөдө жашаган мамлекетке душманыма дагы албайм деп. Ошондуктан өткөн өлкөдөн тезирээк өтүп кетели. Силерге ден соолук, бактылуу, аманчылык болсун. Рахмат силерге, чоң ыраазычылык.
Урматтуу телегөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакыт ичинде сиздерге айтып жетишкен жаңылыктар мына ушулар болду. Эгерде сиздерди саясий жаңылыктардын толук топтому кызыктырса, биздин кеңеш KG сайтыбызга жазылып, ал жактан окусаңыздар болот. Ал эми мындан сырткары аудио жана видео материалдарды YouTube-дагы жогорку кеңеш баракчабыздан түз эфирде көрүүгө шарттар түзүлгөн. Эфир аркылуу амандашканга чейин саламатта болуңуздар.